Илим жана зикир. Илим 54. Жундуб радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Куранды чечмелеп жатып, өз оюнан бир нерсе кошсо, анан ошол айтканы туура болсо да, ал катачылык кетириптир, башкача айтканда, туура эмес айтыптыр», — деди. Жундуб радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Куранды чечмелеп жатып, өз оюнан бир нерсе кошсо, анан ошол айтканы туура болсо да, ал катачылык кетириптир, башкача айтканда, туура эмес айтыптыр», — деди. Жундуб радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Куранды чечмелеп жатып, өз оюнан бир нерсе кошсо, анан ошол айтканы туура болсо да, ал катачылык кетириптир, башкача айтканда, туура эмес айтыптыр», — деди. Абу Дауд. Пайдасы: ким Куранды чечмелеп жатып, акылына, түшүнүгүнө таянып бир нерсе айтса, ошол ою туура чыгып калган кезде да катачылык кылган болот, анткени ал ошол маселе боюнча хадистерге, аалымдардын көз карашына кайрылган эмес.